Биз бул сабакта Power Query жөнүндө толук карап чыгабыз. Ичинде кандай нерселерди жасай алсак болот, эмнелерди кылсак болот, ошонун баардыгы жөнүндө таанышабыз. Негизи эле Power Query'ге кириш үчүн Power BI'ди биринчи ачабыз, ачкандан кийин эле преобразование данных дегенде бассак, Power Query деген бет ачылат да. Анан бул жактан биз негизинен эле маалыматтарды өзгөртүп, тазалап даярдайбыз. Анан мисалы эң алгач эле главная деген бетти ачсак, бул жерде закрыть и применить деген бар. Бул биз качан маалыматтарды тазалап бүтүп, ишибизди кылгандан кийин ушуну баса турган болсок, кийинки этапка өткөрөт да, ошол кнопка. Создать источник деген бул булакты, маалымат булагын түзүү. Муну биз мурунку сабактарда колдонгонбуз. Мындайча айтканда Excel'ден алып келебизби маалыматты, же кайсыл жака байлайбыз, ушул кнопка аркылуу жасайбыз. Андан кийинкиси болсо последний источники, бул акыркы жолу кайсыл маалымат булактарына кошулдук, ошолорду бизге көрсөтөт. Кийинкиси болсо введите данные дейт. Бул жерге ручной кол менен, же болбосо балким кол менен маалыматтарды киргизип, батыраак бир диаграмма алгыбыз келип аткан болсо, балким кол менен эле жаза коебуз дегендей, каалагандай сап, каалагандай колонка коюп. Андан кийинки болсо настройка источника данных дейт. Бул ошол маалымат булагын тууралоо да, маалымат булагын тууралоо. Мисалы, биздин азыркы маалыматтарыбыз бул база деген Excel файлда көчүргөнбүз. Ал база деген бул downloads деген файлда турат да. Мындайча айтканда, мынакей downloads дегенди карасак, ушул жерде турат да. Анан ушуну бизге кайсыл жерде тургандыгын көрсөтөт. Эгерде биз ушул база деген Excel файлды башка жерге которуп кое турган болсок, анда бул жерден ката чыгат. Мындайча айтканда, биздин дайыма маалыматыбыз, Power BI'дин ичиндеги маалымат, ошол булак маалыматты кайсыл булактан алган болсо, ошол булак ордунда туруш керек да. Анан же болбосо мисалы онлайн кошулганда деле кандайдыр бир, эгерде пароль өзгөрүп кете турган болсо, же болбосо ал жактан мисал маалымат булагынан доступ жабылып кала турган болсо, ошол жерден да каталар чыгат. Ошолорду оңдош үчүн ушул нерсени колдонобуз, кнопканы. Кийинки болсо управление параметрами дейт. Бул фильтр да, мындайча айтканда. Мисалы возраст дегенди 25тен өйдө жашы өйдөгүлөрдү чыгар дегендей, мисалы фильтр койгонго. Же болбосо мисалы ушул сыяктуу да, мындай параметрлерди башкаруу. Андан кийинки болсо обновить предварительный просмотр дейт. Бул азыркы көрүп аткан нерселерибизди балким источник данныхта, маалымат булагында өзгөргөн болсо, ошону жаңылап кайра тартып алыш үчүн маалыматты ушул нерсени басабыз. Мисалы, эгерде бир эле таблицаны аны жаңыласак болот, же болбосо баардык маалыматтын баардыгын тең деле жаңыласак болот. Кийинки болсо свойства. Бул ошол маалымат базасы, таблица жөнүндөгү касиеттери, эмнелери бар, кандай жок маалымат. Расширенный редактор дейт, мынакей. Бул качан биз расширенный редактор дегенди басканда, бул DAX деген формула жазылчу жер ачылат. Бул мындайча айтканда, DAX деген программалоо тили сыяктуу жөнөкөй коддордон турат. Муну укканда эле биз коркуп ийбешибиз керек. Power BI'да деген программа код жазылат турбайбы деп. Жок.
Биз муну колдонбой деле койсок болот, бирок эгерде DAX'ты биле турган болсок, кандайдыр бир артыкчылыктарга ээ болобуз. Мисалы, ушул жактарда деле көрөлү да, мынакей бул жерде формулалар жазылып турат да. Бирок биз муну жазган жокпуз да. Бул кандайча жазылып калды десе, Power BI өзү эле жазып кете берет да. Мисалы, эң алгач источникке туташып алдык. Мына туташып алды дегенди өзү жазып койду да, мына формуланы. Андан кийин база клиентов деген эмени ачабыз, таблицаны ачабыз. Ошол жерде мисалы дата коюлду дейт. Андан кийин эмне? Бул колонканын аты биз коюп алдык, колонканын аты. Андан кийин болсо типтерди өзгөрттүк ар бир колонкада. Мисалы ID клиента деген текст деген типте болду. Фамилия, имя, отчество деген текст, возраст болсо бүтүн сандар болду. Ушулардын баардыгын тең биз качан Power Query'de кнопкалар менен эле басып жасап кете беребиз, бирок ошол Power Query'ге редакторго мындай DAX өзү формулаларын жазып кете берет. Кийинки болсо управление дейт. Бул управлениеде өчүрөбүз, же болбосо дубликация, мындайча айтканда, бир эле маалыматты эки эселейбиз жөндөн жөн эле кайталап. Ссылка, ушул нерселер. Кийинкиси болсо управление столбцами, бул ошол маалыматтардагы колонкаларды башкаруу да. Колонкаларды эмне кылсак болот? Мисалы, кандайдыр бир колонкаларды белгилеп туруп иш кылсак болот. Кийинкиси болсо өчүрсөк болот, же болбосо белгилеп туруп калганын өчүрүп салсак болот, же белгиленгенди өчүрсөк болот. Сократить строки дейт. Бул болсо саптар боюнча, мисалы 1, 3, 5 саптарда иштерди ушул эле кнопка менен жасайбыз. Андан кийинкиси бул сорттойбуз. Мисалы, тамга боюнча сорттосо Адан Яга чейин же Эден Зге чейин деп, же болбосо тескеринче кылып сортировать эткенде, мисалы ID клиента дегенди мисалы мындай белгилеп туруп сортировать эткенде, мынакей өзү ушундай сортировать этет. Кылы кетет, анан 1, 1, 0, 1, 1, 1, 2 деп ушундай кылып сортировать этет. Бул тамга боюнча сортировать этти. Көрдүңөрбү, акыркы кылганыбыз бул жака жазылып калды. Аны өчүрүп койсок болот, кийин артка кетиш үчүн. Анан бизде разделить столбец деген бар. Мындайча айтканда, бир эле мисалы фамилия, имя, отчество деген колонканы экиге бөлгүбүз келип атат. Бул ортодо боштук аркылуу бөл, количество символ, мисалы 5 тамгадан биринчи 5 тамганы биринчи колонкага калтыр, позиция аркылуу бөл, мисалы цифра келатып эле, анан цифра эмес болуп кетсе бөл депчи. Мисалы, бул жерден цифра эмес болуп келатып, анан цифра болуп кетип атат да, ошону менен бөлсөк болот. Же ортодогу боштук менен деле бөлүп койсок болот. Мисалы, мынтип бассак, сурайт, окей десек, мынтип клиент дегендер бир бөлүк болуп калат. 1, 2, 3, 4, 5, 13 дегенге чейин бул экинчи колонка болуп калат. Бул мисалы фамилиясы менен аты берилип калга турган болсо бир колонкада, ошону аты менен фамилиясын өз-өзүнчө кылып бөлгөнгө ушул нерселерге керек болот. Кийинки группировать эткен, бул группалоо, кандайдыр бир мисалы мужчина дегенде, мужчина, женщина деп экиге эле мисалы бөлүп группировать эткенге же ушул сыяктуу нерселерге колдонулат. Андан кийинки тип данных, бул маалыматтардын түрү. Мисалы, биз эгерде возраст деген колонканы алсак, бул жерден өзү кайсыл санда турат, мынакей санда турат, целое число деп турат, мынакей тип данных бүтүн сан болуп турат. Эгерде ушуну текст кылып кое турган болсок, анда биз мисалы үчүн
эгерде биздин кардарлардын орточо жашын тап десе, анда тексттерди кошуп анан бөлө албайбыз да, орточосун таба албайбыз. Ошондуктан кыйынчылыктар жаратат да. Ошон үчүн туура маалымат тибин бериш керек да. Же болбосо ошол сыяктуу эле, мисалы, закуп дегенди ачсак, мисалы, сумма бар, ушул сумманы биз, бул өзү бүтүн сан болуш керек. Бирок бүтүн санбы же бөлчөк санбы ушундай болуш керек. Бирок биз эгерде ушуну текст кылып кое турган болсок, анда биз суммаларды кошо албайбыз. Текст менен текст кошулбайт да. Сандар менен эле сандар кошулат. Ошол сыяктуу маалыматтардын тибин берүү дагы өтө маанилүү. Андан кийин iki бөлүк болсо использовать первую строку в качестве заголовков дейт. Бул айткандай эле эң биринчи сапты бул колонканын аты катары алуу дегенди ушу менен жасайбыз. Мисалы, бул жактан дагы кайра алып алды. Өчүрүп коебуз. Андан кийинкиде болсо замена значений дейт. Мисалы, база клиентов, мисалы, продажада карайлы. Мисалы, кружка белая деп буга чейин жазып келгенбиз да. Анан кийин мунун товардын аты өзгөрүп кетти дагы, кийин башкача жазып калдык. Мисалы, жөн эле кружка деп жазып калдык да. Анан мурунку маалыматтардын баардыгын бирден кол менен өзгөртүп чыкпай, жөн эле замена значений дегенди эле алабыз. Мисалы, анан кружка белая деп мурун жазылып тургандарды жөн эле кружка кылабыз деп, мисалы, ушул жерге жазып туруп, Excel'де эле ушундай турган болсок, бизге ушу белая кружка белая дегендин баардыгын тең кружка кылып эле чыгарып коет да. Сразу ошону ордуна башка сан жазылып калат. Кийинки болсо бизде объединить деген кнопка. Биз качан муну басканда объединить запросы дейт, добавить запросы дейт, файлдарды кошуп койсок болот. Мындайча айтканда, мисалы, продажа 1 менен продажа 2-ни кошуп койсок болот да. Себеби дээрлик булардын колонкалардын аттары окшош да. Ушул экөөнү, мисалы, бир файл кылып эле кошуп койсок болот. Себеби 2 таблица кылбай элечи. Кошкондо, мисалы, продажа 1-ди биринчи кылып кошобуз дагы. Анан бул ылдый жагынан баштап, ушул жактан ылдый карай, мисалы, 147-148ден саптан ылдый карай продажа 2 кошулуп калат да. Кийинкиде болсо анализ текста дейт. Бул анализ текста, компьютерное зрение, машинное обучение дегендердин баардыгы тең жасалма интеллекттин мындай куралдары. Анан дагы булар баягы биздикин автоматтык түрдө анализ кылганга, ушундайларга жардам берет. Бирок мен буга чейин бул бөлүктөрдү колдонуп көрө элекмин. Булар дагы эле өркүндөтүп атса керек. Негизинен Microsoft ушул өзүнүн Power BI продуктусун ушулар аркылуу мындан дагы күчтүү кылып өнүктүрөт. Кийинкиде болсо преобразование деген бөлүктү ачсак, бул жактан биз использовать первую строку в качестве заголовков дегенди карадык. Бул эң биринчи сапты, бул колонканын аты катары колдонуу деген. Андан кийинкиси болсо кнопка, бул транспонировать дейт. Бул деген сөз мындай. Мисалы, эгер муну баса турган болсок, белгилеп туруп, бул сапты колонка кылып коет, колонканы сап кылып коет да. Колонканы сап кылып коет. Мындайча айтканда, бир мынакей могу дата деген полный бир эле сап болуп калат. ID товара дегендер болсо бир эле сап болуп калат, мисалы үчүн. Бул жак тескеринен колонка болуп калат да. Ушул нерселерге колдонулат. Обратить строки дейт.
Бул болсо обратить строки деген негизинен Power BI'да жалпысынан ошо Power Query'ди ачканда, мисалы бир таблицада эң көп дегенде 1000 эле сапка чейин көрүнөт. Анан 1000ден ылдый карай көрө албай калышы мүмкүн. Ошол учурда обратить строки деген кнопканы колдонуп, кадимги кайсылдан ары карай көрөм, ошол нерселердин баардыгын тең бул жака белгилеп алып, мындайча айтканда, мисалы 1000ден 2000ге чейинки саптарды көрөм деп, ушул сыяктууларды кылып алып анан көрсө болот. Обращение строки дейт. Кийинкиде болсо тип данных дейт. Бул жакта белгилүү эле, муну карадык. Определить тип данных дейт. Бул эгерде биздин маалыматтарыбыз мындайча айтканда жакшы болсо, идеалдуу болсо, ар бир сапта бир түрдүү маалыматтар берилген болсо, ушул жакты белгилеп туруп эле, толугу менен колонкаларды белгилеп туруп эле, анан определить тип данных дегенди басып койсок, Power BI өзү эле, мисалы ID клиента бул текст экен, фамилия, имя бул текст экен, возрасты бул бүтүн сан кылышыбыз керек экен деп аныктап коет. Переименовать болсо, бул атын өзгөртүү, мисалы ID клиентанын ордуна кайра башка ат жазуу дегендей. Ошол нерселерди жасайт экен бул жакта. Ал эми ушул жакта берилген мисал 1 анан 2 деп турбай, бул деген сөз кандайдыр бир мисалы ирети менен бериш керек болсо, ошону 1, 2, 3, 4, 5 деп өзү карай андан ары автоматтык түрдө берет. Ошондой эле бул ылдый жакты көрсөтүп турган, мисалы продажи 2 дегенди ачсак, ошол столбечти ачсак, бул жакта мисалы филиалдар бар да. Анан филиалдарда мисалы А филиалы, андан кийин бул жакта Б филиалы, андан кийин В филиалы. Калгандары болсо бош да. Бирок биз бул жерден түшүнөбүз, мисалы Адан баштап Бга чейинкилерге, мисалы могу Бга чейинкилердин баардыгы А болуш керек. Негизи маалымат ошондой эле да. Бдан баштап Вга чейинкилердин баардыгы тең Б филиалына тиешелүү эле да. Бирок Power BI муну түшүнбөйт. Ошон үчүн ушул колонканы белгилеп туруп, ушул ылдый мынакей муну вниз деп баса турган болсок, бул деген сөз Адан ылдыйкылардын баары А болот, Бдан ылдыйкылардын баары Б болот деген сөз да. Вверх дегенди бассак, наоборот, өйдө дегенди түшүндүрөт да. Ошону басып койсок, мынакей бул жерлердин баардыгы тең толуп калат да. Мындайча айтканда, Адан ылдыйкылардын баары А менен, Бдан ылдыйкылардын баардыгы Б менен толуп калды. Power BI'дин ушул нерселер аркылуу жасасак болот экен. Ошондой эле мисалы бул кийинки символдо болсо, кнопкада болсо, бул жерде биз определенный бир колонканы тандап туруп, мисалы база клиентов дейли, анан ушунда баардыгын транспортировать этип, мындай сапты колонканы сапка айландырып туруп, бирок контакты дегенин мисалы атмен агылгыбыз келсе, анда ушуну басып коебуз да. Бул атмен агылып коет. Неме артка кайтарып коет да, бир эле саптычы. Анан белгиленген сапты же болбосо. Кийинкиде болсо бул переместить, мындайча айтканда бир жерден экинчи жерге жылдыруу. Мисалы мындай деле кол менен деле жылдырса болот. Мисалы фиону бияка коём, же наоборотунан бияка коём деп мисалы каалагандай жылдыра беребиз. Бул болсо негизинен бизге керектүү бир фильтр кылганга атайын список керек болуп калганда, ушун менен алып алабыз. Мисалы ID клиента дегенди алып өзүнчө бир список кылып алсак болот да, мисалы. Кийинки болсо бизде
разделить столбец дегенди карадык, бөлө болгондо эле эмнени колонканы бөлүп коет деп буга чейин караганбыз. Формат бул мисалы жалаң майда тамга менен жазабы, чоң тамга менен жазабы, ушул сыяктуу нерселердин баардыгы формат. Бул жазылуу. Извлечь деген бул ошол эле разделить столбец сыяктуу эле, мисалы фамилия менен атын экиге бөлө турган болсок, бул извлечьте экөөнүн бирөөсүн өчүрүп салат да. Мисалы мындай деп жазылган дейли, база товарда мисалы баалары берилген болсо, ошол баалардын жанында цена себестоимость дейт, ошонун жанында мисалы сом деген кошулуп калганда, сом деп эле турат, 140 сом, 165 сом деп. Бирок биз бул сомдорду кошуш үчүн, сумманы чыгарыш үчүн сом деген жок болуш керек да. Анан ошол учурда ушуну белгилеп туруп, анан извлечь кылып алабыз да. Первые символу, последние символу деп ушулардын баарын тең же болбосо ушуларды кылганга жардам берет бизге. Статистика, минимум, сумма, максимум, медиана, орточосу, стандарттык отклонение ушулардын баарын тапканга жардам берет. Стандартный булар көбөйткөн, кошкон, мындай жеңил операцияларды жасаганга. Андан кийинки научный дейт, бул кичине оорураак калькулятор, мындайча айтканда ошолорду анализ кылганга да булар. Тригонометрия, округление, информация ушул эле баардыгы тең эле негизинен. Андан кийин дата, бул дата менен бизге анализ биринчи кайсыл колонка болсо, ошол колонканы анализ кылып туруп, анан бизге айтып берет да. Мисалы датанын дагы түрлөрү бар да. Мисалы Британияда биринчи мисалы күн жазылат, андан кийин ай жазылат, анан жыл дегендейчи. Америкада болсо наоборот, мисалы ай жазылат, анан күн жазылат, анан жыл жазылат деген сыяктуу. Ушулардын неметет, баягы аныктап берет, же болбосо мисалы жылдын өзүнө эле калтырып койсок болот. Мисалы бизде мисалы эме бар да, даталар бар да, күндөрчү. Мисалы мынакей закупта ушулардан бизге күнүнө эле калсын десек, мисалы датадан тандап туруп, месяц дегенди тандап коебуз, же день эле калсын, же ушул сыяктуу дата менен колдончу нерселердин баардыгы ушул жерде кылынат. Время бул деле ошол сыяктуу эле болгону убакыт менен да, сааттар менен. Кийинки болсо запустить скриптар. Негизи анан программирование тили бар, анан ошондой эле Python деген программирование тили бар да. Ошолорду дагы Power BI менен чогуу кошсо болот, интеграция кылса болот. Ушул нерселерге ушул экөө аркылуу кошуп колдонобуз.